Биз партнерлордон сурадык: алардын оюнда эң көп сатылуучу эмне? Хемохим щетка, Турмацин щетка, секунда сайын сатылуучу щетка, щетка. Менин партнерлорум арасында да щетка. Чындыгында эң көп сатылуучу списоктун ичинде тиш щеткасы. Щетка бул эң сонун, арзан баада, майда түтөктөрү менен болгону 1 доллар 99 вон. Абсолюттук сапат, абсолюттук баада. Компаниянын принципи ушундай: щеткаларды люкс сапатта, арзан баада сатылат. Ооз көндөйү жабыркаса, жалпы ден соолук жабыркайт. Ошондуктан туура щетка тандап алуу маанилүү. Атомин тиш щеткасынын тарыхы. Председатель Пак Хангиль кантип ушундай щеткаларды тандап алган? Баардык магазин жана супермаркеттерден издеген. Өзү өтө көп щеткаларды пробадан өткөргөн. Кайра кайра тиш тазалай берип, бир күндө 10 жолу тазалап, мүлктөрүн дагы жабыркатып алган. Бирок ал багынган жок жана колун арткы жагында сынаган, ошол жердин териси назик болгондугу үчүн. Акыры издеген ошол щетканы тапты. Ал эң мыкты щетка Атомиден. Бул Деотек заводунда Атоми тиш щеткалары жасалат. Бул жерде дизайн, жасоо, контроль жүргүзүлөт. Щетка универсал дизайнда, түтүкчөлөрү алтын күкүнү жүргүзүлгөн, бактерияларга каршы. Кармо жагы кымбатбаа пластиктен жасалган. Щетка тиштерди мыкты тазалайт. Ал ар жылы бир жылдык обороттун 10 пайызы жаңы жабдуулар үчүн жана изилдөө борбору үчүн жумшалат. Тиш щеткалары дагы жакшыртуу үчүн. Эң мыкты щетка жасаганыбыз менен сыймыктанабыз. Ар бир секунда сайын бир щетка сатылат. 20 миллион щетка жыл сайын сатылат. Укканыңыздар үчүн рахмат.